Айткандай, эгер идиот же ахмак деген сөздү Google'дун сүрөттөр бөлүгүнөн издесеңиз, АКШ президенти Дональд Трамптын сүрөттөрү чыгат. АКШнын сотту комитетинин палатасында Google'дун башкы директору Сундар Пичайнини бирөөлөргө саясий артыкчылык берүүдө деп айыпташкан. Пичайниден эмнеге мындай сүрөт чыгып калары тууралуу сураганда, ал мунун баары алгоритм экенин айткан. Арылардын рюкзак көтөрүп жүргөнүн көрдүңүз беле? Адатта бул Вашингтон университетинде иштелип чыккан сенсор. Изилдөөчүлөр бул кара кутучаны дыйкандардын түшүмүнө жакшыраак көз салып туруу максатында арыларга тагып, эгин талааларына кое беришет. Сенсор айыл чарбасы жана аба ырайы тууралуу маалыматтарды чогултуп артка жөнөтөт. Датчиктин энергиясы 7 саатка чейин жетет. Жапонияда жасалма акыл технологиясы дүкөндө урлук жасап жаткан адамды колго түшүрүүгө жардам берди. Коопсуздук камерасында орнотулган жасалма акыл уурунун өзгөчө белгилерин изилдеп, буюмду урдап жаткан адамды аныктап белги берген. Кийин аны дүкөн кызматкерлери колго түшүрүшкөн.